Бишкек шаарынын мэриясы окуучу кыздын өмүрүн сактап калган Залкарбек Сулаймановду сыйлады. Аны менен мэрдин милдетин аткаруучу Бактыбек Кудайбергенов жолугуп, мэриянын ардак грамотасын тапшырган. Залкарбек Сулаймановго өз убагында көрсөткөн ээрдиги үчүн терең ыраазычылык айтылды, деп билдирди мэриянын басма сөз кызматы бүгүн 16 июнда. Эске сала кетсек, 10 июнда саат 15:20 чамасында Аю Гранд соода борборунун тушундагы чоң сууга окуучу кыз агып кеткен. Кийинчерээк такталган маалымат боюнча 2010 жылы туулган өспүрүм ойноп жатып шар сууга аккан. Ал Калинин менен Салиева көчөлөрүнүн тушуна чейин агып барган. Өспүрүм кызды окуяга күбө болгон жаран Залкарбек Сулайманов суудан алып чыгып, ага кайгылуучу курсанттар Бекбол Молдосанов, Марсель Тынчтык уулу, Байсейит Акматов жана академиянын кызматкери, милициянын прапорщиги Мелис Осеков жардам көрсөтүшкөн. Алар биринчи медициналык жардам көрсөтүп, андан кийин тез жардам кызматынын дарыгерлерине тапшырып беришкен. Молодцы. Герои.